саламатсызбы, өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Мен Анарбек кызы Айдана, 11-нчи классмын. Токтоолор районуна караштуу номер 33 Балдакан Артыпбаев атындагы орто мектебинин 11-нчи классын. Рахмат. Бул сыйлыкты алып атканда кандай эмоциялар болду? Ошол жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз. Бул сыйлыкты алып атканда бизде өзгөчө эмоциялар болду. Анткени биз ошол тапта мектебибиздин ичинде чоң райондук турда Манастану интеллектуалдык сынагы өтүп жаткан. Анан биз бул федерация боюнча, ошол уюм боюнча угуп, ушундай конкурс өтүп атканын билип, биз да катышууга бел байлап, катышып, бир жагынан Манастанууга даярданып, мен ошол Манастанууга чыккан, ага даярданып жүрүп, анан кийин Эжекейдин сунушу менен, Эжекейдин демилгеси менен ушул нерсени тартып, анан кийин жетишкендикке жеткенден кийин ушундай Манастануудан бизде тилекке каршы ийгилик болбой калды, бирок жакшы деген баа алдык. Анан кийин көңүлүбүз чөгүп калгандан кийин ушул федерациядан экинчи орунду алыпсыңар дегенде биз аябай толкунданып, бир жагынан болбосо бир жагынан алып турбуз деп аябай мындай ичибизде башкача сезимдер болду. Рахмат. Мындан кийин дагы чоң чоң ийгиликтерди каалайбыз. Келгениңиздерге рахмат. Жараткан кыз балага чене берген чырайлыкты, гүлбөй назиктикти берген кызым. Ошон үчүн бирөөлөрдү кагып силкип, бирөөлөргө орой мамиле жасаба балам. Анан да кыза деле кымбат дейт. Жаман жүрүм турумуң менен атаң экөөбүздү жер карата көрбөгүнү. Эне көргөн тон бычат, ата көргөн ок жонот деген сөз бар. Үйдө болгон аял затына тиешелүү иштердин баардыгын үйрөнүп алган дурус. Мисалы шылтак шыгынанды үйрөн балам. Курак кураганды үйрөн, түймө түйгөндү үйрөн. Ал эми тамак болсо деги эле укмуш даамды жасашың керек кызым. Кел жеген адам деги эле бир укмуш экен дегендей болсун. Балам, кыргыз кыз балага аябай сонун мүмкүнчүлүктөрдү берген. Анан мүмкүнчүлүктөрдү берди деп эле бош болуп кетпей, ошо менен бирге